Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Ноокаттын ушул Калилин айылындабыз. Калилинден бүгүнкү чыгарылышта Улук мырзадан дагы бир аттын бир чоңу чыгат, иншалла, алдыңыздар кара кашка. Бул аттын толугураак маалыматын жеткизебиз. Баасы сөзсүз түрдө айтылат, анан айтылган баасынан кеми болот, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Улук анда ат тууралуу маалыматты берет, чыгарылышты баштайбыз. Улук, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериң жакшыбы, тынчсыңбы? Тынч, рахмат. Машалла. Улук, мындай аттарды каяктан табасың эми? Айта бер. Момун мусулмандардын 44 күнү менен куттуктайм, акам. Молодец. Биз дагы учурдан пайдаланып куттуктап кетели баарыңыздардын бүгүнкү ушул кадыр кечеңиздер менен. Иншалла, бүгүнкү айтылган дубаларыңыздар, иншалла, кабыл болсун. Анан Улук мырзанын дагы ушул аты тилеген ой максатына жеткирсин, а, Улук, а? Жакшы ниетте ушул атты алып чыкты, бир жакшы адамга, иншалла, жеткиришти насип кылсын. Улук, айта берем, биринчи аттын маалыматын берели. Жаш боюнча мынакей, ака. 5 жаш. Эки асы, а? Эки асы. Порода Европа, Европа. Польшадан келген. Ошодон келген. Польшадан келген. Турган тулпат ушул, ака. Турган тери. Ушул кара тери деп кой. Кара тери. Бул эми мен алган адамдын айтуусу боюнча, Сайдыл ака, короодо жаткан ат. Жаш кезинде алып келип, короодо жаткырып, эмбей жаткан ат, ака. Эми мен болгон маалыматты жеткирем да. Туура. Сайдыл Туура. ака. Туура. Анан мен башка жактан албайм, ака. Атты, кудай кааласа, алган адам жакшы кылып тарбиялап, үйрөтүп, бул, ака. Үйрөтүп чабышат, ака. Мунун китеби барбы, Улук? Жок, китеби жок экен, ака. Жоготушу мүмкүн, а? А? Жоготкон экен, а? Билбейм, эми китебин сурабадым да, ака, мен аттын өзүн көрүп алам го. Көбүнчө китеп эмне кылып, Жакшы. эмнени чечи керек. Туура. Атты мына көздөрүн карасаңыз, Машалла. көздөрү чепчейип кайнап турат. Бул баягы оордон, слазкадан эмес, ака. Слазкадан эмес, мына кара. Кашкабак, а? Кашкабак. Тигиндеги. Машалла, ат экен жаныбары. Баштары да ак, ака. Ак келе деп кой. Ак калла. Мойну башы кобра. Улук, мунун кайманаты кандай эми? Сен сөзсүз түрдө бир Кайманатыны Чыңгызхан деп коюп койгон, ака. А, Чыңгызхан. Чыңгызхан да. Чыңгыз хан кайманатында Улук мырзанын кара кашка Европа аты сатууга чыкты. Чаткаяктарын да көрсөтүп, ака. Чаткаяк кең, кең экен. Болду, бери кайтар. Бери кайтар. Кандай, Улук, муну жүгүртүп көрсөтсөк болобу? Эми чабып көрсөтөбүз, ака. Көрсөтөбүз, а? Анан мунун бою канча чыгат? Бою Кажы туруп тур, аягынан көрсөтөбүз акырында. 70тен өйдө, ака. 1,70ине жооп экен да ушунда, а? 70тен өйдө, ака, 73үнө жооп. Үчүнө жооп. Белдерин тартып коеюн. Ушундай. Аттын турган сыпаты өзү бир Төрт казык тазабы? Таптаза, эч жеринде эмеси жок. Кашагы жок, башкасы жок. Мына пешенесинде гана кашкасы бар, ака. Мына кашкага кара. Жакшы. Жүрөк кашка, а? Жүрөк кашка. Жүрөк кашка. Мойну башын көрүңүздөр. Жүрөк кашка, мойну башын. А узундугу да узун, көрдүңүзбү? Узундугу да. Моюндары да узун. Өткөндө биз Турба моюн. ат чыгарганбыз, ака. Кобра. А, Ошол атка окшош берет. Кара кашкага. Стандарт деген аттың, а? Жок, стандарт эмес, андан алдыңкы. Азия, а? Азиянын копиясы эле, ака. А, машалла. Анан, Улук, муну айгырга койсо кандай болот эми? Айгырга да койсо болот, ака. Айгырлыгы өтө күчтүү да, эме кылып. Үйдө ичине тебинип турат да жаныбар. Мына, достор. Эми бир аттын өнөрүн көрөлү, а? Андан кийин баасы айтылат. Чыңгызхан, а, жеңил экен болот. Өтө жеңил, Ат жеңил экен. Ат өтө жеңил. Дагы бир кое берчи, а, айда жаным. Кетти мына. Ана, достор, мынакей. Ушунча сабылат менен аулуга. Бул дагы жанындагы аттар менен чуркаса, мындан катты чуркаса керек. Өтө. Кызганып чуркаса, а? Болду. Так. Чыңгызхан кайманатында. Хан, ака, мына аттын тазасы. Таза кандуу. Эчтеке көрө элеги. Бул баягы улакка чабылып, Буроосун көрсөтө. Буроолорун көрсөтө. А. Улактан улакка чабылып кое бер. А. Жана. Улакка чабылып эмелер көрүнөт, ака. Булактан чыгып калган ат эмес деп кой. Андай нерсе эмес, Сайд. Буну кудай кааласа мине турган ат да. Минип, тарбиялап, жакшы үйүргө койсо да болот. Үйрө койсо да болот, а? Үйүргө койсо да болот. Баасын айтайын келиштирип. Баасын, ака, жакын кылып эле айтайын, а, Сайдын ака. Атка караштырып 10 200. 10 200 доллар. 10 200 арзан. 10 200 доллар. Ака, Польшанын кулунуна бербейт. Туура. Польша. Мынакей, достор. Саткан жерден алдым да, Сайдын ака. Калып турган жеринен. Анан өзүң бир эки тарбиясын келтирдиң. Жок, тарбиясын келтирбедик, ака. Мен болгондой кылып алып чыктым. Жакшы. Улук содаңы берсин. Жакшы клиенттер келсин, иншалла, достор. Көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар. Улук мырзанын Чыңгызхан кайманатындагы кара кашкасы. Соодалашып көрөсүздөр, мындай аттар көп чыга бербейт эми мындан ары. Улук мырза бааны жөндүү койду. Соодалашасыздар, көрөсүздөр, иншалла.